Жок, бирөөсү кылбайм да. Капиталдуу кылып деп командировать эле. Курам Арыстанов "Встань!" деди. Тогузу туруп кетти. "Товарищ старшина, пулю дай Арыстанову", — деди. Алып келип төгүп койду. Кудайдан эле бирден бирок менен бирден чыгып келатам. Тогузун жыкканда "Постой, Арыстанов", — деди, "дай", — деп кетет. Мынтыктай берем. Өзү текке туруп, булган тай тай колдон туруп жыкты. Капитанбы? Анан ошондо "Отличный стрелок" деп мага благодарственный авиадай чыкты. Анан эртеси ушу частын эле жанында, нарагыракта талаага барып, кар бар. Бир карыштан көбүрөөк. Анан барып, 13 адам бардык. 11 офицер. Бизде ефрейтор, бир мен рядовой. 13 адам бардык. Баягы очко катмай болду да. Бир старшина Григорьев деген 48 уруп койду. Старшинабы? Сверхсрочный да. А, сверхсрочникпи? Офицер. Анан старший лейтенант эле. Анан мен 47 уруп койдум. Начальник штаб мени мурун эле жакшы көрчү. Вот Арыстанов деп. Анан экөөбүз бирөөбүздү алышып күрөшүп кетебиз. Здоровый орус. Ичи элек токтонуп калган. Ошондо 60тан ашып, 70 барып калган орус. Экөөбүз алышып кетебиз, анан эми аны зат мен жыкпайм да. Бияктан көргөн офицерлер, солдаттар, сержанттар үрөйүшөт. Анан старшина бар, татар. Абдулдаев деген. Анан мен ар суббота күнү бир волнениеге чыгам. Анан "Арыстан, бул сапар барба", — деди. Увольнительный бербейт деди да. Тогда я пойду на штаба, дедим. "Ну, ладно, на. Начальник штаб барам", — дедим. Волнение. "Ну, на, на", — деп. Вот татар эмнеге бергиси келбеди? Эй, дайым эле сен чыга бересиң дедим да, башкалар да чыксын деди. Караул помещение дейбиз. Бир 7-800 бар караулда. Часовой барабыз түнү постко. Сторожевой пост деп жаңы горючий материалдарын бар. ГСМ. Такталар бар. Анан гарнизондон деген управляющий келет түнкү саат кыдырып. Гарнизондон. Гарнизонго баштайт да. Гарнизонго, ооба. Ошо. Коменданты келет тең, ошону коменданты келет. Ооба, коменданттардан келет. Анан баягы разводчик болгондор. Разводящий. Разводящий. Разводящий ошол Арслан на каком посте деп издейт. Арслан снаружи пост. Пойдем деп, анан баягы гарнизон управляющий мага баштап барды. Шам болуп калды эле. Анан ошо мынабу үч посттан ортосунда күйүп атат деди. Эмне кылыш керек? Давай, действуй, деди. Мынтип мына үчтүгүн Афганистан дейт эле. Анан ону тескери сайып, мынтыкты басып, жүгүрүп барып, бир пост бочкенин алдына кулап жүрүп, аркадагыны тээп, аркага кетирип берип, анан бир кийиз бар, настоящий кийиз. Ону алып туруп басып, лопатка менен кум таап калдым. Бүтүн. Вот отлично действуешь деп, анан түн анан баягы кароолдор биринчи премияга жазып кетет экен. Анан ар бир келген проверкаларда начальник штаб текшерет экен да. Ооба. Бүгүн кандай болду служба деп. Ошол жагынан дагы мени жакшы көрөт да. Анан комбат дейт эми, ошо комбат тең эле частын пайгамбары да. Ооба. Анан Жакшысалак абыл немедеги Бекжарлык. ЗИЛ машинада неме кыш келди. Казарма салып атабыз, чоң эки этаж. Баягы казарма ауыл чыгып эле машина менен, машинадан ыргып калды блокчтарды. Ыргытып калды эле, комбат келип калды ошол учурда. «Товарищ солдат, не бросай, товарищ солдат, не ломай, не ломай», — деп калды. Ол түшүнбөйт да, 3 жылдык служба. Ол канча болду эле службасына? 3 жылдык. 3 жылда түшүнбөдүбү? Ооба, мудак да. Анан «А ну-ка, солдат, иди сюда», — деп, андай эле билбейт. Түшүрүп атат. «Эй, чакырып атат комбат сени», — дедим. Эле турган түштү. «Действуйте, группа говорили себе», — деди. Анан бир сержант келип, камерин чечип, желбегей жамтып, анан алып кетти каравыл помещениеге. Каравыл помещениеде мен бармын да. Анан күндүзү али посттон келгенден кийин дем алабыз, уктайбыз. Анан баягы түшкөн, группага түшкөн солдаттарды кадимкидей эле өзүбүз менен кошуп отуруп эле оокаттанып, анан бирөө жарым келатса, баягы телефон кылып коет да. «Эй, бирөө келатты, келатты», — деп, анан баягыларды деп группага жаткызып коебуз. Анан часовой называется, что деди. Баягы текшерүүчү. Часовой называется, вооруженный, коронный, выполняет боевые задачи, охрана аппарата, так званый свое исполнительное свое военное. Десем, «Отлично», — деп, анан баягыны дагы мактап залып барат экен да, начальниктар текшерет экен. Анан башкалар жооп бербейт, оозуна талкан кандай туруп берет жалдырап. Ошон келгенде «Арслан, на каком посту?» — деп мага апара берет да. Что такое салтыбай, что такое кароол деп, ошолорду бери. Алло. Алейкум ассалам. О. Кандай? Ha. Убактым болсо, бала болсо, камерага коюп коер эле. Болуптур, рахмат. Өлө камакта тура берсин. Рахмат, болуптур. Тынч болгула. Хоп. Эмне камак, ата? Ошонун кызы бар экен жакында.